Бүгүн 1-октябрда Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен мурдагы министр, экс-элчи Дүйшөнкул Чотоновдун иши каралып, кийинки отурум 17-октябрга жылдырылды. Ал эми Өмүрбек Текебаев соттук отурумдун башталуу алдында мурункуга караганда соттор азыраак ыйкат чечим чыгарат деп ойлойм деген пикирин айтты. Соттун жүрүшү көргөзөт, мурункуга караганда мыйзамдуураак, адилеттүүрак болот деп турабыз. Мурункуга карап анан соттун чечимин алдан ала айтыш кыйын. Соттук отурумга айыпталуучу тараптын 20-дан ашык күбөлөрү чакырылган. Бирок алардын 8-и эле суралып жетишкен. Алардын арасында ИИМ министринин мурунку орун басары Курсан Асанов сыяктуу 4 генерал да бар. Маевский менен Модин Россия Федерациянын граждандары мурдагы өзүлөрүнүн калп көрсөтмөсүлөрүн берген. Ошол 13 май күнү Чотонов менен Текебаев менен жолукканбыз деп. Ошондуктан бул жерде баягы резондуу суроо болот. Жолукканбы? Жолуккан эмеспи, жолукса ошол жолукканга мүмкүнчүлүгү болгонбу же болбогонбу деп. Бүгүн биз тастыктаганга ага чейин аракет кылганбыз. Бүгүн ошол өзүбүздүн максатыбызга жеттик. Анткени ар бир күбө оозек эмес жана кат жүзүндө видео аркылуу далилдеп беришти. Ал эми коррупцияга шектелип жаткан саясатчы Текебаев айыптоочу тарап күбөлөрүн алып келе албайт деп. Маевский абакта жатканын, ал эми өзүнө каршы көрсөтмө берген Модин издөөдө экенин айтып өттү. Айыптоочу тарап күбөлөрүн алып келе албайт деп ойлойм, анткени Маевский аперистиги үчүн Россияда камакта отурат. Модин деген Россиянын гражданин биздин милиция 3 жумадан бери издеп таба албай атат. Анткени ага жалган жала жапкандыгы үчүн иш козголуунун алдында турат. Бүт документтер, далилдер тастыкталып жыйналган. Болгон формальность Модинди сурап ага угузуп иш козголгону калган. Белгилүү болгондой, күбөлөрдү суроо эмки отурумда улантылат. Эске салсак, 12-сентябрда болгон соттук отурумда күбөлөр келбей калгандыгына байланыштуу сот иши 1-октябрга калтырылган. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен мурдагы министр Дүйшөнкул Чотонов 2017-жылы орусиялык жаран Леонид Маевскийден 1 млн $ пара алган деген көрсөтмөсүнүн негизинде коррупция беренеси менен айыпталып, 8 жылга кесилген. Жогорку сот быйыл 21 августта ишти жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу карап, мурдагы чечимдердин баарын жокко чыгарган. Иш райондук сотко кайра кароого жөнөтүлгөн. Ал арада Жогорку кеңештин депутаты Бакыт Төрөбаев коомчулук президенттин, Жогорку кеңештин же өкмөттүн расмий чечимине ишенбей, социалдык тармактагы фейктердин жалган маалыматына ишенип калды деген пикирин ортого салып, шайлоо жакындап калганда фейктер талапкерлердин аброюна шек келтирген, маалыматтарды тарата баштайт деген пикирин айтты. Сиздер өз жакшы билесиздер, жалган жала фейктер мындай туура эмес маалыматтарды тарашы аябай мындай күч алууда да. А эртең мына парламенттик шайлоо келе атат. Эртең парламенттик шайлоодо кандидаттардын аброюна негизи биздин жарандарыбызга туура эмес маалыматтар жеткизип, мына ушул маалыматтар менен жашап калабыз. Ошол жерде коркунуч бар. Ошон үчүн бул мыйзам, шайлоо мыйзамдарын дагы бир кызыраак карап чыгыш керекпиз. Мына фейктер чыгарып атат, өзүнүн атын так жазсын, өзүнүн сүрөтүн так койсун. А жоопкерчилик кайда? Фейк маалыматтарды берип атат дагы, жоопкерчилик эч кайда эч кандай жок. Ошол жерден жоопкерчиликти биз тартайлык. Мыйзам менен киргизебизби? Же башка токтомдор менен киргизебизби? Заман талабын биз башка нук менен кечирекпизби же? 130-150 мыйзам долбоорун кабыл албай, а конкреттүү кыскартып мыйзам долбоору ушу керектүү. Эксперттерди чакырайлык, ошол эле фейктерди чакырайлык, анда бул жерде сүйлөшөйлүк. Эмне керек деп? Парламентке жардам берелик. Парламенттин мындай отурганда төрдө отургандар балким алардын тажрыйбасы жетпей атат. Балким алар силердин суранган жок. Мен мисалы менден суранган жок. Мына мен силерден суранып атам. Ушу парламентте 6-созукту аягында жок дегенде кийинки 7-созукка да бир туура нукка бара турган кадамчы тайлык. Социалдык тармак демекчи, бүгүн Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков, ЕАЭП өлкөлөрдүн президенттери жана өкмөт башчылары менен селфи форматында түшкөн сүрөтү социалдык тармакка жарыяланды.
Алардын бирин Армениянын премьер-министри Пашинян өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жүктөсө, дагы бир селфини Сингапурдун премьер-министри Ли Цян Лун жарыялады. Сүрөттөн Пашинян менен бирге Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбековду, Молдовянын президенти Игорь Додонду, Сингапурдун премьер-министри Ли Цян Лун жана Казакстандын лидери Касым Жомарт Токаевду көрүүгө болот. Эске салсак, 30 сентябрь күнү ЕЭП өлкөлөрүнүн лидерлери Ереван шаарында Евразия экономикалык кеңешменин кезектеги жыйынына катышуу үчүн барышкан. Ал арада президент Сооронбай Жээнбеков Молдова Республикасынын президенти Игорь Додон менен жолугушту. Анда Жээнбеков мамлекет башчыларынын, парламенттердин жана өкмөттөрдүн деңгээлиндеги диалогду активдештирүүнү сунуштап, Игорь Додонду Кыргызстанга расмий визити менен келүүгө чакырды.